Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу менин каналымдын күйөрмандары! Бүгүн өзгөчө күн. Сиздер менен дагы деле Мактым Ахматбекова өзүнүн каналында сиздерге бир жакшы, бир сонун, атактуу инсандын тууганын деп айтсам болот, тааныштырайын деп атат. Андыктан көңүл буруңуздар. Бүгүн биз Муса Рыскулбеков атындагы Кыргыз экономикалык университетинин лицейинде сабактабыз. Бирок бир бүгүн өзүмчө ачылыш болду мен үчүн, анткени мен ушул окутуп аткан группалардын биринде атактуу ырчы Рыспай Абдыкадыровдун тууганы окуганын мен билбептирмин. Марлен Абдыкадыров, мына маңдайыбыздагы жигит. Марлен, бери карап кой. Маңдайыбыздагы жигит, биздин атактуу ырчыбыз Марлен Абдыкадыров деген жигит биздин атактуу ырчыбыз Рыспай Абдыкадыровдун тууганы. Тактап айтканда, Марлендин чоң атасынын бир тууган иниси Рыспай Абдыкадыров. Анда ошол Рыспай Абдыкадыровго окшоп абдан сонун үнү бар, өтө сонун ырдайт. Ошондой ырлардын, Рыспай Абдыкадыровдун ырынан бирди ырдап берейин деп атат, туурабы, Марлен? Марлен Абдыкадыров, ырдай бер. Рыспай Абдыкадыров, «Сагындым туулган жер сени». Убайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени, сары оору болуп ансыз да, сагындым туулган жер сени. Сары оору болуп ансыз да, сагындым туулган жер сени. Чамал болуп калды. Эң сонун, эң сонун, абдан жакшы. Кыздар, кол чап койсоңор болот. Вот эми дагы бир белгилей кетчү нерсе, мен дагы «вот» деп койдум, көрдүңөрбү? Марлен, кайсы шаарда туулуп өскөнсүң? Новосибирск. Новосибирскиде өмүр бою орус, канчанчы класска чейин болуп атат ошондо окудуң? Тогузунчу класс. 9-класска чейин орусча окуган, ошон үчүн кыргызчадан кыйналат. Бирок ошого карабастан кыргызча ырларды абдан сонун ырдайт, эң сонун ырдайт. Рахмат. Марлен Абдыкадыров болду сиздердин назарыңыздарда. Марлен, сен ырчы болсоң боло турган үнүң бар экен. Кыргызчаны жакшылап өздөштүрүп алсаң, Рыспай Абдыкадыров байкеңдин дейинби, агаңдын дейинби, тууганыңдын, атактуу тууганыңдын ордун баса турган мыкты жигиттердин бири экенсиң. Кол чаап койсоңор болот.